Динде жүргөнүмө 40 жыл болду. Мен динде жүргөнүмө чачым дагы аппак, сакалым дагы аппак. Мына бул жерде кимдин чачы, сакалы кантип агарып атат, аны ички дүйнөңөр өзүңөр билесиңер. Кимиңердин чачыңар, сакалыңарда бир түп аралашкан болсо, өлүмдүн биринчи белгиси экен, эй, көзүңдү ач деген белги экен. Мынаны билип алыңыздар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: сакалы ак, чачы ак, сакалы кара, чачы капкара менин үммөтүм бул дүйнө менен өтүп кеткен болсо, кабырга көмүлгөн болсо, кабырдын ичиндеги көрдөн тургузганда ак сакал дагы, ак чач дагы, кара сакал дагы, кара чач дагы аппак абалда тирилет деди. Эмне үчүн деди эле? Жан алгыч периштенин айбатынан корккондугунан кара сакал менен кара чач дагы агарып кетет деди.